саламатсыздарбы супер тв телеканалынын көрүүчүлөрү биз саясий коктейль берүүсүнүн кезектеги маегин баштаганы турабыз өзүңүздөр көрүп тургандай студияда эмес биз бүгүн экс депутат орозоайым нарматованын үйүндө отурабыз саламатсыздарбы м кш келипсиз биринчиден көптөн бери күтүп жүргөн маегибизге макулдук бергенибиз үчүн ыраазычылык билдиребиз сурообузду баштай берсек э сиз жакынкы күндөрү соц тармактагы баракчаңыз аркылуу түз эфирге чыгып бир катар эл тарабынан түшкөн суроолорго жообуңузду бердиңиз бул бир жагынан көптөн бери биринчи жолу алгачкы жолу үн катканыңызда болду буга кандай жүйө түрткү болду негизи эле ушул түз эфир аркылуу чыгууга жана негизи эле ошол үн катпай жүргөнүңүзгө себептер кайсылар жана билдирүүдөн кийин сиз тарапка да кимдер тарабынан кандай реакциялар болду негизи бир жарым жылга чукулдап калды мен түз эфирге жана ошондой эле журналисттерге маек бере элегиме анын башкы себеби баягы кемпир абад маселеси боюнча биздин кармалгандыгыбыз жана ошондой эле менин соттук териштирүү иштерим десем жаңылышпайм азыркы учурда менин мага козголгон иштер тергөөдө каралып жатат бирок кемпир абадтан бөлүнүп алынган анткени ал жерде кемпир абад дагы баягы козголгон иш каса италия кафесиндеги чогулуштун негизинде козголгон да бирок ачылган ошол иште жаз айларынан бери деп турган а бирок мен эки миң жыйырма экинчи жылдын кышкы январь айынан бери кыргызстанда болгон эмесмин ошондуктан менин ден соолугума байланыштуу алгач экинчисинен мен каса италияда болбогондуктан бөлүнүп алынып ушу бир жылдан бери ден соолугум менен алек болуп жүрөм бирок ошол учурда кээ бир баягындай фейк хейтер деген жана ошондой эле өзүнө мындай кызыкчылыкты көздөгөн адамдардын сюрприз эки эсе көп интернет переходи на о тарифтеринде сенде дагы көбүрөөк мүмкүнчүлүктөр бар көбүрөөк баарлашуу көбүрөөк көрүү көбүрөөк ырахаттануу жазды о мобилдик оператору менен тосуп ал жасап жаткан ишиби айтор билбейм менин мурдакы кайрылууларымды жана ошондой эле мага таандык эмес профилдерди ачып мен айтпаган сөздөрдү айтты деп мен жазбаган кептерди жазды деп чыгып аткандыгы түрткү болду десем болот бул башта эле ушул бир жылдан бери болуп кел атат бирок эмнегедир соңку учурлары абдан мындай активдешип кетти да анан баягы санаалаштар пикирлештер менин оюмду күтүп аткан биздин мекендештер чыгып бир нерсе деп койбойсуңбу деп алардын ушул айткан сөздөрү мындайча айтканда наказы ошол болду ошондуктан чыгып өзүмдүн оозумдан чындыкты айтууга туура келди билдирүүдөн кийин реакцияларды байкадым азыркы бийликти колдоп ушуларга үмүт арткан көпчүлүк ушул биздин мекендештер өзгөрүлүп калыптырсың мурда эле ушинтип чыкпайт белең жоош болуп сүйлөп калыптырсың биз сени колдойбуз ден соолукту жакшы кара деген сөздер көп болуптур жана ошондой эле айрым өзүмдүн ошол соңку учурда эки жолу шайлоого катышкан партиянын мүчөлөрүндө таарыныч болгондой сездим да ошол реакцияны көрдүм сиз билдирүүдөн кийин реакция жөнүндө суроого жооп берип жатып айтып калбадыңызбы жоошуп калыптырсың депчи чындап эле ошондой мага деле ошондой болуп туюлду негизи эле сиз азыркы бийликти анын жүргүзгөн саясатын да камакка алынганга чейин аябай катуу сындап жүргөнсүз бирок ошол эле мезгилде ошол азыркы бийлик башында тургандардын кайсы бир мезгилде кайсы бир жылдары колдоп бүгүнкү күнгө келүүсүнө да бийлик башына келүүсүнө салым кошкондордун бирисиз өзүңүз азыр эме бир канча убакыт өттү дегендей кандай баа бересиз ошол салымыңызга кылган эмгегиңизге жүрөктү оргуштап турган чындык ал эмоция менен айтылмайынча элге жетпейт ошондуктан ал сезимдер менен сүйлөнгөн сөздөр деп туура кабыл алыш керек анткени чындыгың жетпей атса эмоция кошулат да сөзсүз түрдө ал эми азыркы бийлик боюнча келгени кандай салым коштуңуз эле деп айтып атасыз негизи азыркы бийликте отурган президент башында ошул бүткүл өлкөнү башкарып атам элдин ушул кыйынчылыгын жоон терим менен көтөрөм деген адам мен үчүн тек гана садыр байке болчу эмне себептен анткени мен ушул жаштар менен чет өлкөдө жүргөн миграцияда жүргөн менин санаалаш агай эжекелерим менен биргеликте ушул кыргызстанга канткенде биз салым кошо алабыз деген ой мени мындай мектепти бүткөндө эле пайда болгон да анан ошол ой менен жүрүп биз жаштар менен биргеликте ушул журналистикага дагы өтүп калгандыгымдын себеби ошол болгон анткени биз чет өлкөгө чыгып кетип аткан биздин жарандарыбызга туура маалымат жеткирсек аларда кыйынчылык аз болот бизде маалымат жеткирүү абдан мындай кандай десем артта калгандыгын ошол учурлары эки миң он эки эки миң он үчүнчү жылдары интернетти жакшы колдонуп билбегендигибиз дагы мындай көп санаага салат эле да ошентип алгач эле ушу эки миң он үчүнчү жылы facebook баракчамды ачып журналист эжекелер менен агаларым менен чогуу сайт ачып анан элге чындыкты жеткиребиз деп ушинтип эл менен баарлашып жаткан учурда мен садыр нуркожоевичти тааный элек кезимде адахан кимсанбаевичти жанынан көрө элек кезимде эле ош областында өзүм кеңсемди ачып кыздар менен чогуп ушул эле кыргызгаз сатылбасын газпромго биздин өзүбүздүн эгемендүү жеке эркиндигине ээ тармак болсунбул ошону кыйроого алып келген адамдар жоопкерчиликке тартылсын деп активдүү чыгып баштаганымда деле ошто айткан сага ким акча берген сен эмне үчүн атамбаевдин бийлигине каршы чыгып атасың ким сени ушунчалык мындай каржылап атат депчи анткени ошол мындай маалымат жыйынын мен сыяктуу жапжаш он тогуз жыйырма жашта берген мындай жаңылык болгон да анан мен мени ким каржыламак эле кыргызстанда демек жаштар чыкса аны бирөөлөр каржылап демек бирөө ошону таптап чыгарып аткан болот турбайбы мен өзүм эле чыгып атам анткени оштогу элдер ушул газ жок сырткы 18 сегизинчи кылымдагыдай очокко тамак бышырып жеп атат бул деген уят маселе деген учурларым болгон да анан ошондон кийин садыр нуркожоевич ә, өзү мага Facebook социалдык тармагынан байланышып карындашым мен сен сыяктуу жаштарды ушинтип тайманбай тартынбай чындыкты айтып өзүнүн кызыкчылыгынан мамлекеттин коомдун кызыкчылыгын жогору коюп ушундай чындыкты айтып атканына кубанычтамын мына мен ууланган кумтөр баяны ошондой эле жанагы кумтөр боюнча биз комиссия түзүп ушул иликтеген иликтөөлөрдү дагы элге жеткиришиңди суранам чындыкты деп айткан да анан мен ошо кумтөрдүн китебин кыскартылган вариантта элге жеткирип ошол өзүбүз ачкан сайт менен маалыматты таратып ушинтип иштеп баштадык анан эки миң он төртүнчү жылы садыр нуркожоевич менин мекенчил деген партиям бар ошону жаштар силер алып чыккыла эгер туура көрсөңөр таза саясатчыларды мени баш кылып катарыңарга чакыргыла мен ошол партияны силерге берейин бир ак сакалдын атында деди анан макул деп баягы ата энем менен кеңештим да ушундай деген баланча түкүнчө саясатчы чыгып атат эми мен деген жашмын адашып калбайын бирөөнү колдоп деген ой болгон анан алар айтты садыр инибиз ушу ата журттан барды ушул киши ушул кумтөр деп куугунтукталып азыр сыртта жүрөт инисинин бөйрөгүн алмаштыруу максатында сен жардам берсең анда сен жакшылык үчүн иш үчүн жардам берип атасың эч кандай ниетиңде мындай жаман ой жок жардам бер деп ата энем да ошол нерсеге мындай сүрөдү да мындайча айтканда анан макул деп садыр нуркожоевичтин партиясына кошулуп партияда деген баарыңар бирдей укукта болосуңар бир партия бир эле адамдын атын чыгарып бир эле адамга таандык ал эле адамдын чечимин чыгарганга макул болот деген нерсе болбойт жаш болсоң да сен ушул ошту тейлеп тең төрайым болосуң деп мени мекенчил партиясына тең төрайым дайындашкан анан бул нерсе үчүн кандай десем болот абдан чоң мотивация мен саясатта өзүмдүн ордумду табат экенмин мен демек мындай элге чындыкты жеткирет экенмин деген аруу үмүт тилектер болгон анткени ууланган кумтөр баянында биз алтын минген алтын тебелеген жакыр элбиз деген сөздөр өзің", бар да биз өзүбүздүн ырыскыбызды тарттырган алтын минген алтын тебелеген кедей элбиз ушул сөздөр өзіңізді менин жүрөгүмдөн өтчү эмне себептен чын эле бизде ушунчалык кем байлык көп бирок эмнеге биз алтын минсек дагы алтын тебелесек дагы жакыр элбиз эмнеге биздин эл чет өлкөгө барып кул болушу керек анткени ошол учурларда мен ә, москвада окуп жүрүп миграцияда жүрүп ал жердеги менин жашымдагы эле кыздар ушунчалык кыйналып жүргөнү көз жаштарын көргөнүм мени мындай азапка салчу да өліп, билбейм эмнегедир ушу айлана чөйрөдөгү табияттагы кубулуш адамдардын кыйналганы алардын ар бир нерсеси менин көз алдыма мындай бир кино көргөндөй эле тартылып ушундай сезимдеримди козгой берет да анан ошентип садыр нуркожоевичти колдогондугубуз үчүн мекенчил партиясына кошулдук аны алып чыктык жаштар кошулду азыр ошол жаштардын баары көпчүлүгү азыр бийликте кызмат кылып жүрөт анан бул мекенчил партиясына кошулганга чейин эки миң он төртүнчү жылы күздө саясатка аралашкан он жыл деген китеби чыкты анда садыр нуркожоевич европада болчу ушундай китеп жаздым мен саясатта он жыл эмне эмгек кылдым эмне мээнет кылдым деген баягы суроонун алкагында көптөгөн саясатчылар тууралуу өзүнүн ой пикирин айтып чыгарды да аны окугандан кийин эми баягы биринчи саясатка аралашкан адам жүз пайыз ал адамга ишенесиң эки миң он бешинчи жыл келди биз мекенчил менен шайлоого катыша албай калдык анткени жаштар чакырган көпчүлүк саясатчылар мындайча айтканда биз чакырган партияга келген жок акчаңар жок силердин деген кадыр баркыңар жок эл деле тааныбайт деген эмеде садыр нуркожоевич гана кабыл алды ал киши да айтты эми кыжаалат болбогула биз бул шайлоого жетишпей калсак эки миң он жетинчи жылкы президенттик шайлоого дайынданабыз деди анан макул деп партияның ішінде жүрдік. ал киши мен москвага барам ошол мигранттардын арасында интернетті колдонгон адамдар көп экен сен өзүң даг ошо миграцияда жүрдүң анда москвага кел деп чакырып қалды эки миң жылы анан эки миң он бешинчи жылы менин жанымдагы кесиптеш журналист кыз менен биргеликте биз күздө шайлоодон кийин орусияга учуп кеттик анан орусияга барып ал жерде ошол мигранттардан турган биздин мекендештерди топтоп мисалы үчүн садыр нуркожоевичти көргөндө эле акчаны көргөн ада акчаны көргөндөй эле болгон адамдар дагы бар болчу аны кл калп айткан болуп калам андай адам жок болот десем ушул жапаровдон акча алып эле сизди колдоп атам деп ушинтип пайдалана калайын деген жаштар да бар болчу азыр ошол жаштар ал кишинин жанында жүрөт ошол нерсе мени абдан өкүндүрөт да анан ә, мен садыр нуркожоевичке биз акча коротпой деле сизди колдогон инсандардын жардамы менен ушундай баягы адамдарды топтогон кеңселерде ошол биздин мигранттардын ашканасында деле элдер менен сүйлөшө берсек болот анткени мындай жөнөкөйлүктөн эч ким тайбайт бирок чындык ар бир адамдын жүрөгүнө жетет деп ошол учурларда мен өзүмдүн ушул тиги орусиянын жетекчисинин колунан медаль алган өзүмдүн профессор тайкем бар эле ал тайкем менен кезиктирип садыр нуркожоевичти ал киши ушул орусиянын чоң чоң бир жетекчилери менен ал кишини кезиктирип абдан чоң жардамын берген мекендештерди топтоп алар менен биргеликте садыр нуркожоевич менмеен чогулуштарды өткөргөн учурларыбыз болгон алардын баар жогу сүрөттөрү видеолорун деле берем сиздерге эгер далил керек болсочу ошондо менин апам бир тууган агам атам дагы ушу чын жүрөктөн үй бүлөбүз менен биргеликте ушул кишини колдогонбуз эмне себептен бул кишиге фанат болуу эмес бул киши көтөрүп жаткан идея жана биз эмне себептен алтын минген алтын тебелеген жакыр элбиз эгерде кумтөр элге иштесе анда мугалимдер менен пенсионерлердин минималдуу алган акчасы миң доллар болмок деген нерсе мени ушунчалык бир чын жүрөктөн баягы мотивация берип ошол идеянын алкагында чуркаганга мындай түрткү болгон да ошондуктан айтар элем эми айта берсем көп кайра эки миң он алтынчы жылы кыргызстанга келдим кайра эле ошол ош областында кеңсе ачтык менин өзүмдүн бир туугандарым миграцияда жүргөн биздин мекендештер беш жүз сомдон миң сомдон керек болсо мен апам пенсиясын берип ушундай кеңсени ачып ал жерди тейлеп анан ушу жети районго оштогу кеңсе ачканбыз ошол учурларда азыркы жогорку кеңеште олтурган айрым бир айымдардын кеңсесин алып ушул кишини колдойлу биз жаштар ушинтип колдоп жүрөбүз деген учурларда жети миң сом акча берип кеңсеге төлөй албагандыгыбыз үчүн кеңсесинен кууп чыккан учурлары болгон да ошолор депутат болуп отурат учурда алардын дагы ушул матраимовго тиешеси бар деген интервьюлар маектер чыгып атат көпчүлүгүнүн арасында жана ошондой эле ушул кандай десем атам дагы ошол баткенге барбасын оштун кайсы бир райондоруна барбасын садыр нуркожоевичтин китептерин жеткирип ушинтип жүрчү ошол жерде көпчүлүк аксакалдар тааныйт мени ошолор түз эле садыр нуркожоевичтин агасына сабыр байкеге чалып алып Орозайым деген кызыңар бар экен бизге китептерин алып келип берди бизден маек алды ушул садырды инимдин ә, маселесин жеткирип атат бизге деп ыраазычылык билдирип аларга чалса мен келсем эми сабыр байкелер көргөн эмес да мени биз орозайым орозайым орозо десе чоң бир аялды элестетиптирбиз бир жоолугун байлап алган ушундай мынтип тың жүргөн аял десек чакан эле кичинекей кыз турбайсыңбы деген өздөрүнүн алкоо сөздөрүн айтып алар конокко чакырып мен атам аларды конокко чакырып жүргөн учурлар болгон эми албетте аны көпчүлүк эл массалык түрдө билген жок бирок үлкөн саясатчылар жана ошондой эле ошол азыркы жогорку кеңеште отурган айрым депутаттар ушул мекенчилдеги мурдакы санаалаштардын бар жогу билет ал жерде мен сыяктуу карапайым көптөгөн жигит кыздар ушул кишинин чындыгына ишенип колдогон бул киши эле эмес эми кумтөр маселесин талант мамытов камчы кыдыршаевичтер даг көтөрүп ошонун азабын тартып камалып жүрүшпөдү беле килтейген ушул ата журт фракциясынын лидери төрагасы болуп камчы кыдыршаевич камалып чыккандан кийин апам мени жетелеп алып ал киши өзгөнгө барганда ушинтип кайрылуу жасап атканда мен чакан камерамды көтөрүп алып эки миң он үчүнчү жылы ошо камчы кыдыршаевичтин сөзүн жеткирейинчи элге деп апам экөөбүз ошол жерде жамгыр жаап аким свет бербей коюп камчы кыдыршаевичкечи анан свет бербесе дагы үнүн болушунча ошо элге мына көрдүңөр бийлик мага ушундай кысым көрсөтүп атат деп кайрылуу жасаган учурлар болгон анда мен болгону бир он тогуз жыйырма жаштагы кыз элем да ушунчалык баягы ташиевдин жапаровдун чындыгына ишенип ушул ата журт партиясы келсе өлкөдөгү мыйзамсыздыктарды айтып кумтөр элге өтүп чындык элге жетет деген ой менен жүргөнмүн ошондуктан бул бийликти азыр эле сындап калды же азыр эле ушулар менен кандай десем өзүн тааныткысы келип атат деген сөздөр ары каттап суу кечпейт кошпойт дагы да билдирүүңүздө дагы бир сөзүңүз көңүлдү бурду бул азыркы бийлик башында тургандарга ыраазычылык билдире кетүү садыр нуркожоевич менен тааныштыңыз айтып өттүңүз дээрлик бул бир он жылдан да ашып кетет окшойт э ооба камчыбек кыдыршаевич менен кандай жагдайда өзгөндөгү окуяны айтып өттүңүз же андан мурун деле жеке тааныштыгыңыз бар беле же негизи эле моундай кайсы окуядан бери ал киши менен тааныш болуп калдыңыз камчы кыдыршаевичти мен атам менен апам ошол эле менин туугандарым таятам бул киши баягы июнь окуясында эки миң онунчу жылы мен ан онунчу класста мектепте окуган кыз элем атамдар апамдар ошол июнь окуясында садыр нуркожоевич камчы кыдыршаевич өзү баш болуп барып июнь окуясында көптөгөн биздин мекендештерге жардам берип ошол жерде чыккан түшүнүксүз жагдайдан улам чыккан чыр чатакты өзүнүн мындайча айтканда көкүрөгү менен тосуп жардам бергендерин мисалы менин апам камчы кыдыршаевичтин элим деген эр жигит деген китебин окуп ал кишинин ошо сампа трагедиясындагы эрдигин мен ойлойм да ошо камчы кыдыршаевич кыргыз республикасынын баатыры деген наамды ошол сампа трагедиясында өзүнүн башын канжыгага байлап коюп барып атсаңар мени аткыла бирок кыргыз менен өзбек бул дос элбиз келгиле ушундай ортодогу чагымчыл адамдардын сөзүнө ишенип бири бирибизге душман болбойлу деп барып анан кайра артына карап кетип атканда ошо менин башымдан ок кыя өтпөй бекен деген сөздөрү ошол онунчу класс кыздын мээсинде жазылып калган да мындайча айтканда ошону апам мындай шыктануу менен ушу мени шыктандыруу максатында айтып берчү да ушундай деген сенин агаларың бар камчы деген садыр деген агаларың бар мына ушинтип ошо окуясында жардам берди деп ошондо таанып баштаганмын садыр нуркожоевич эки миң он жетинчи жылы камалып калганда экинчи ирет көрдүм да камчы кыдыршаевичти анткени ал киши камалып калганда мен камчы кыдыршаевичке жаздым өзүм камчыга келип ушул садыр нуркожоевичке көмөк көрсөтүп ушул мекенчил партиясына баш көз болуп ушундай аталык милдетти өзүңүздүн мойнуңузга алып бериңиз депчи бул нерсени көпчүлүгү билбейт болуш керек бирок мекенчил партиясынын дагы айрым мүчөлөрү ошондой эле азыркы биринчи айым жакшы билет да анан ал киши кээ бир сөздөрдү айтты анан мен айттым эр жигиттин ичине эр токулуу ат батат дейт элибизде канчалаган араздашуу экөөңүздөрдүн ортоңуздар дагы ушундай мамилени бузган инсандар болду бирок ошолордун бар жогуна көз жумуп коюп ичиңизге жутуп коюп келип бизге мекенжелге жардам бериңиз десем карындашым рахмат деп анан бул эки миң он бешинчи жылы эки миң он жетинчи жылды айтып ата эки миң он жетинчи жылы садыр нуркожоевич камалып калгандан кийин соттук териштирүү иштери болуп аткан ошондо анан сурандым камчы кыдыршаевич сотко келди ошол жерде сүрөткө түшкөнбүз анан садыр нуркожоевичтин колун кармап досум мен бармын деп жалгыз ошону колдоого алган ушул киши болгон да камчы кыдыршаевич болгон өзү келип биз айгүл жеңе деп коебуз азыркы биринчи айымды ага жардам берип көмөгүн көрсөтүп моралдык да материалдык да жардам берип жүрдү анан кийин ал ал киши кийин президенттик шайлоо болуп калбадыбы эки миң он жетинчи жылы эки миң он жетинчи жылы президенттик шайлоо болуп калды дагы ал киши ушул сооронбай жээнбековду садыр нуркожоевичти жана талгарбековду чыгарып алуу максатында жана ошондой эле камалып калган жана он эки жигитти садыр нуркожоевичтин баласын анын агасы сабыр байкени чыгаруу максатында ал кишини колдоп атам ушулар чыгып калса менде деген мындай абийрим астында таза болмокмун деген сөздөрдү айтты да ошол нерсесине абдан шыктанып мындай кандай десем ал кишиге ушунчалык ыраазычылык билдиргем ошол учурда буга чейинки бизге берген маегиңизде мандат мандатыңыз алынаардын алдында бердиңиз эле мандатыңыз ошо дипломчуусуна байланыштуу болду эле ошондон бери бир топ эле убакыт өттү дипломчуусу эмнеси менен аяктады ушунча кеп болуп калды эми айтпасам туура болбой калат баарыбир кудай көрүп турат кудайдан жашырбаганда мен пенделерден кантип жашырмак элем эгерде мен азыр туура сөзүмдү айтпасам анда бул кептер ушак катарында элдерге туура эмес жагдайда тарап кетиши ыктымал да мен камакта отуруп чыккандан кийин садыр нуркожоевич менен камчы кыдыршаевич чакырды чайга қарындашыбызды шақырып коелу деп э ошончо мамиле бар ошончо колдоо деген бар мен эле эмес ушул назгүл ишеналиева деген эжекебиз бар келип даам сызып чай ичип кеткиле деди анткени садыр нуркожоевич менен ошол эки миң он жетинчи жылдан бери жок эки миң он сегизинчи жылдан бери көрүшө элек болчумун анткени сотторун апам менен биргеликте барып жүргөн учурлар болгон да анан ойлондум бул жакта атамдар тайкемдер дагы деле ал кишилерди колдоп жүргөндүктөн эми баягы чакырып чакырбаган жерге барба чакырган жерден калба деген бизде жакшы кеп бар эмеспи анан эми алар баягы мен улуумун мен ажомун мен деген гкнбнын төрагасымын деп текеберленбей ушинтип жөнөкөй карындашын чайга чакыргандыгы үчүн бардымип чай үстүндө да кезиктик садыр байкем мындай адатынча эле тамашага салып ии адашкан аккуулар келдиңерби үйүрүңөрдү таап деген сөздөрдү айтты анан эми келбегенге арга жок болду торду жайып тосуп алсаңар келебиз да деген ушундай жооп дагы болду десем жаңылышпайм анан ал жерде деле эки киши тең эле мындай кандай десем каардуу образдан чыгып саясатчы образдан чыгып кадимки эле кыргыздын атасы кыргыздын мырзасы катарында ак дасторконун жайып тосуп алышты ал жерде деле мен жанагы Агрессивді образыман чыгып кыргыздын кызы қарындашыға катарында ә, даам сызып келдим ә, ал жерде дагы көптөгөн сөздөр болду эми эгерде ушундай адашпай эмоцияга берилбей жүрсөң ә, ұшыл бийликте қызмат кылып элге иштеп жүрмөксін деген дагы сөздөр болду бирок бул жерден бир нерсени белгілеп кетким келет мен өздөрүнө да айттым чыңгызхан өзүнүн лидерлерин сатып келген саткынчыны биринчи башын кыя чапкан депчи анан ушундай кыйын учурда акчасы жок колдоосу жок бийликте эмес адахан кимсанбаевич турса мен аны и деп силер бийликке келе калсаңар таштап кача келсем анда силерге деле жакпайт болчу анда мен биринчи ирет силерди уят кылмакмын мен ал кишинин ошондой кыйын учурда жанында турдум ошондой кыйын учурда колдодум бүтүн кыргызстан саясий партиясы экинчи ирет шайлоого катышып ал киши парламентке депутат болып өтіп келді. ошондон кийин кетсем деле жарашмак да бирок ошондо дагы ал кишиге болгон мындай эми албетте карама каршылык болуп атат да анан мен садыр жапаровдун тарабын талашып ә, Мадымаровқа каршы чыксам анда мен өзүмдү мындай кечире алмак эмесмин да мен саясатчы болгонум да курусун ушул камчы кыдыршаевичтин садыр нуркожоевичтин карындашы болгонум дагы курусун ата энемдин кызы болгонум дагы курусун анда эл менден кийинки муун кимди карап түзөлөт чындыгында мен бул жагына келгенде саясатчы боло албай эле өтө романтик болуп кеткен кемчилигим бар да аны деле алар туура түшүндү биле чын жүрөктөн ушу эл үчүн чуркап жүргөндүгүң кээ бир адамдардын тилине жетеленип кеткендигиңди биз байкайбыз деп алар дагы мындай ден соолук каалап жакшы болуп кет деп мындай алкоо сөздөрүн айтып узатып коюшту кече ошол кайрылууда айтканымдай эч кандай соодалашуу макулдашуу болгон жок алар эми колубуздан келишинче сага жардам берели кыргыздын бир кызын көтөрүп коюу маселе эмес канчалаган жигит кыздар айланабызда жүрөт деген сөздөрдү айтты мен кызматка баруу же туугандарыма чоң кызматтарга коюуга чындыгында бетим чыдабайт да мен сурандым камакта жаткандарды бошотуп бергилечи депчи ошолорду бошотуп бергиле анан кийин ушул ушу бүтүн кыргызстандан көптөгөн жаштар камалып калды ошолорго мен кепилдик алайын чыгарып бериңиздерчи деп сурандым да анан азыр эркиндикте жүргөн кээ бир агай эжекелердин ушундай эркиндикте жүрүшүнө кайсы бир деңгээлде себепчимин бул албетте ал, бул жараткан кудайдын амири менен каалоосу менен болуп атат бирок ушу жакшылык ишке себепчи болгонума кубанам да суроону бир аз тактап өтөйүн э ә, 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 дипломчусунан улам мандат алынбадыбы ә, ә. ә. диплом аныкпы же жасалмабы диплом жасалма болсо анда эки ирет тең бшк текшергенде алар деген дипломдогу сандарды номерлерди серияларды текшерет эмеспи анда бул диплом жасалма экен типографиядан барып жасап келиптир деп анда дипломду кабыл алмак эмес да мен 20 жылы Соромбай жээнбековдун учурунда дагы биз бүтүн кыргызстан катуу оппозициялык партия болуп жүрдү ошондо деле катуу сындарды айтып атканбыз биз москвада туруп мекендештер менен мигранттардын катарында эмне деген гана сындарды айтпадык алар деле текшерген да лупа менен текшерген учурлары болгон эгерде дипломду мен өзүм жасатып алсам анда камалмакмын да дипломду мага кадимки эле билим министри ректор комиссия кол коюп берип атат демек ошол дипломду жасалма десе анда ошол министр ректор ошол жанагы мамлекеттик экзаменди алган мугалимдер ошондой эле зам декан декан зам ректор дегеним ошолордун бар жогу анда жоопкерчиликке тартылыш керек болчу да бул жерде баягы бир доомат болуп атат сессияга келбей калган депчи муну дагы баса белгилеп кетишим керек сессияга келбей калгандыгым ырас бирок пересдача болгон да эмне себептен келбей калгам ошол эки миң он бешинчи жылы садыр нуркожоевичти москвага барып колдойм деп келбей калганмын да ал кишиге бул тууралуу айтканмын мен садыр байке менин сессиям бар десем пересдача кылып койсоң болот деген сөздөрдү айткан ошондуктан ошол сессияга келбей калгандыгым себеп болуп диплом жокко чыкты бирок мамлекеттик экзамендерге дипломдук ишимди жазганды өзүм жазгам экзамендерге өзүм катышканмын керек болсо ошол экзаменде катышып атканда мугалимдер Не атам қаршы шығып мен сен эмне атамбаевге каршы сөйлеп сүйлөп атасың мынтсең белиң бат эле сынып калат садыр нуркожоевич анда түрмөдө отырғанда. ошол кишини колдоп чыгып ушундай сөздөрдү айтып атасың деген дооматтарын койгон анан мен ыйлаган учурум даг болгон эгерде мен чындыкты колдогонум үчүн силер мага диплом бергиңер келбей атса экзаменден кулатып койгуңар келип атса анда мындай дипломдун кереги жок кыргызстандын дипломун албай эле койдум деген учурларым болгон ошол сөзүм эмнегедир мындай ааламга учуп барып кудайга жеткенби ошол дипломдун кереги жок болуп калды да чын элечи бул жерде кандай айтсам мен буну туура түшүнөм эч кимди күнөөлөбөйм ошондо шашпай эле москвага барбай эле сессияга катышып койсом болмок экен кийин пересдача кылбай эле деген ой мени кыйнайт бул нерсеге деле мен өзүм күнөөлүм тиги күнөөлүү бул күнөөлүү дебейм менин башымдан болуп өткөн нерсенин бар жогу саясат экендигин туура түшүнөм үй камагына чыккандан кийин президент менен укмкнын төрагасы чайга чакырганын айттыңыз негизи эле үй камагына чыгуу шарттарына байланыштуу аябай көп сөздөр айтылды эле кечирим сурады соодалашуу болду деген сыяктуу бирок ал мыйзамдуу түрдө ден соолугуңузга байланыштуу экени айтылган айтсаңыз негизи эле ошол азыр өз оозуңуздан угалы үй камагына чыгууга ден соолуктан башка жагдай себеп болдубу биз айымдардан төртөөбүз ачкачылык жарыяладык ачкачылык жарыялап анткени үнүбүз эч жака жетпей калды анан ачкачылык жарыялаганга туура келди дагы ачкачылык жарыялап баягы жаш экенмин да бар жок нерсени мындай жүрөгүмдөн кабыл алып такыр тамак жебей ден соолугумду мен өзүм эле жабыр катып алдым десем болот да жүрөгүмдө кемтик бар экендигин ошондо билинди негизи эле ашказанда маселе бар болчу ушу ә, азгандуулук менен ооручу элем да ә, биринчи жагдай бул менин ооругандыгым болду жана ошондой эле өлкө жетекчилерин мага боор ооругандыгы болду деп ойлоп атам да ә, андан башка эч кандай жагдай болгон жок ошол темир тор артында отурганыңызда улам баягы баш коргоо чаралары каралып соттук отурумга алынып келгениңизде кулап калган дагы күнүңүз болду э ар бир эле адамдын башында кайсы бир сыноо мезгилдери оор күндөрү болгондо мындай бир күткөн жана күтпөгөн окуялар болот эмеспи сизде кайсы болду ошолор баары бир алтымыш канчанчы жылы курулган мекеме болгондугу үчүн ушунчалык баягы мен мындай бурчта бурчтагы камерада жатып калдым аябай кыш катуу болбодубу ошол жылы түнү уктап атканда матрасым эртең менен турганга чейин ным болуп калат да суу болупчу ушунчалык муздак печкаларды киргизип берип атышты эжекем тааныштарым эки мындай жылыткыч киргизип берди бирок өзү жылыткычка уруксат эмес бирок ошол мекеменин кызматкерлери дагы мага боору ооруду да ушул кыз үшүп калбасын ооруп калбасын деп бирок ошол мен жаткан бурчтагы матрас ушундай дубалга жабышып ным болуп муздак болуп калат да анан ошондо бөйрөгүм ооруп мен шишип кетем мындай эме болупчу анан оорулардын баары күчөйт экен да анткени күндү көрбөйсүң мекеме муздак анан сотко барганда айтып атпаймнбы кыйынчылык деле эмес экен курсагыбыз тоюп атады, мына мен толып чыгып атам көріп атасыңар деп анткени ал жерде менің туғандарым, атам камераны карап отурат эле кызым канти экен егер де мен бір тамчы көз жаш төгіп, ыйлап ал жер жаман екен, мен үшідім ушундай болуп кыйналдым десем анда бүт дүйнөсү куламак да мен өзүм үчүн эмес алар үчүн менде баары жакшы дегенге туура келди кулап калганымдын себеби деле аны құлап қалайын деген эмесмин кандайч мындай аға чейін деле мен сизодо эки ә, үч жолу кулаганмын да анткени баягы биринчи кулоо эмес эле ал биринчи кулоо эмес болчу адвокатым деле айтып атты адвокатым айтып аттым айтпаңызчы мен кыйналып атканымды айтпаңыз десем эле чыгып айтып салат баягы ачкачылык кармагандан кийин үч күндөн кийин менде аз кандуулук бар болчу да баяғы тахикардия деп коет экен жүрөктөгү баягы ылдамдап ал күшті соғы бергенде баягы жетіштү дем жетишпей одышка болот экенсиң да анан катуу бастырганда менде дем жетишпей баягы көзүм караңгылап эле кулап калып аттым да ошол күнү сотко алып келгенде кулап қалған абалымдагы мен тиги балдарга солдаттарга айтып атам да тиги конвой деп коет аларды жигиттер мени шаштырбай акырын алып киргиле мен мындай эч нерсени кірейін кирейин дагы анан шығып кетейин десем сот келіп қалды кешігіп атасыз деп тұр эле сүйреп эле олі, жетелеп алып кірді а мен баспай аткам да ага чейинчи акырын басып аткам анан киргенде эле жанагы бөлмөнүн ичи капкараңгы болуп кетти да көзүм ушундай караңгыга түштү анткени он беш күндөн бери ачка болчумун да караңгы Қа болуп кеттип ушу көзүмдү жумуп турайынчы деп эле заматта көзүм ачкан учурда карасам эле тиги жактоочум гүлана жа, эже чуркап жүрүптүр тиги конвой балдар жигиттер өздөрү ушунчалык баягы мындай жаман болуп жаман абалда экен да карасам оозума кашыкты тыгып атыптыр да кашыкты тыгып ушундай баягы тилимди оозумду канатып мындай тилимди жутуп алайын деген окшоймун билбейм анан суу чачып эле жактоочум дагы скорый чакырып ушундай аябай көп убакыттан кийин анан сизого кеттик да көпчүлүк мени тааныбаган энелер мен тааныбаган санаалаштар чыгып атты мен ошол энелерге жекелерге чын жүрөгүмдөн ыраазылык билдирип кетем уруксаат берсеңиз сиздерге рахмат апалар энелер агалар ушу сотко келип аябай ыраазычылыгын билдирип атты баягы себеби сен тордун артында турганда ал жактагы ар бир адамдын баалуу экендигин алардын көзүндөгү сага мээрим төгүлүп аткандыгы көрүнүп турат экен да анан ушу туугандарым да барып мага келбегиле десем делечи ошон үчүн ыраазычылык билдирет элем мен күтпөгөн жагдайда чоң колдоо болду айрыкча ошо мен тааныбаган энелер тарабынан болду анан кандай десем ушунчалык баягы өзүмдү бактылуу сездим да демек мен кыйналгандыгым текке кеткен жок депчи сиз тааныбаган энелер деп калдыңыз туугандарыңызды айтып өттүңүз колдоо көрсөткөн бирок ошол эле учурда сиз бир үгүт кербенинде кошо жүрдүңүз партиялаштарыңыз менен мандатты чогуу алган фракциялаштарыңыз бар болчу алар колдоп келдиби ооба керек болсо мен фракциядагы биздин депутаттардан тышкары дагы сейит атамбаев сурабалдыева жана ошондой эле кимдер чыңгыз айдарбеков деген ушул мыкты агалар барды жанар акаевдер ушулар барып абалыбызды сурап топтоо менен эки жолу кирип чыгышты самый кожо кантип атасыңар эмне жардам керек сарсанаа болбогула эми саясатта ушундай болуп турат деген кептерин айтып гуля кожокулова кирди анан токтошев кирди биздин фракциядан эки депутат тең кирди анан ал жерде өзүңдүн лидериңди баягы исхак абсаматовичти дагы күткөн учурларыбыз болду биздин деле анткени мен эмес акыл айтпаев жана ошондой эле айданбек акматов сыяктуу санаалаштар дагы чогуу отуруп калбадыкпы анан биз чакырдык бирок алар келбей койду деген гана сөздөрүн айтты ушул сөздөрдү уктум андан башка эч кандай болгон жок бирок алардан бизге мындайча айтканда азык түлүк киргизишип кой союп киргизишип ушундай колдоо болуп жатты демек адахан мадумаров кабар алып келген жок э балдар аркылуу кабар алып азык түлүк киргизип атты бирок бир жолу ал базар күнү барды өзү жалгыз бирок аны киргизбей коюшту ошол эле учурда ушундай эле жагдайда кемпир абад маселесинин алкагында кармалгандардын арасында ата мекен партиясынын мүчөлөрү да бар болчу бирок ал партиянын көп жылдап жүргөн лидери учурда элчилик кызматты аркалаганына карабай өмүрбек чиркешович жолугууга аракет кылып аракеттер болгон эле айтсаңыз адахан кимсанбаевич сиздин сотуңузга келдиби же келген жокпу кийин жок сотто мен фракциядагы эч бир депутатты көрбөдүм бирок партиянын мүчөлөрү келип атты сиз үй камагына чыккандан кийин айтып өтпөдүңүзбү садыр нуркожоевич менен камчыбек кыдыршаевич чайга чакырды деп үй камагына чыккандан кийин адахан кесембаевич тарабынан мындай көзмө көз көрүшүү кабар алышуу иретинде жолугушуу болдубу эч кандай чайлашуу көзмө көз көрүшүү деген нерсе болгон жок мен деле күттүм ошол башка лидерлер сыяктуу балким чакырат деп мага бир гана ошол исхак абсаматович жазды ушинтип чыгыптырсың кызым ден соолугуңду кара биз сени жакшы көрөбүз колдойбуз эгер макул көрсөң бир күн адахан болуп отуруп чай ичели деди анан мен макул дедим чай ичели дедим бирок күттүм ал нерсе болгон жок исхак абсаматович дагы ден соолугуна байланыштуу ооруп чет өлкөдө жүрбөдүбү көпчүлүк учурда бирок бир жолу капысынан могу ак үйдүн артында пишпек деген ашкана бартамак тамактанчу жай ошол жерде мен өзүмдүн ушул журналист агай эжекем менен отурганмын тамактанып анан маңдайымды карасам эле адахан кимсанбаевич өзүнүн кенже уулу менен отуруптур баягы жерде ушундай башкача эмоция болду себеби бир беш алты айдан кийинки алгачкы ирет адахан гипсенбаевичти мен көрүп атам да жок беш алты ай эмес экен толугу менен бир жылга чукулдап калган учур да анткени сотто көргөн жокмун да ал кишиничи анан аябай ойлондум да эмне кылсам депчи ал киши мени көрүп атабы же көргөн жокпу деген ойлор болду анан ошол чайга чакырган агам айтты эмне болду өңүң өзгөрүп кетти ушунчалык башкача болуп кеттиң түсүң деди анан агайымды көрүп калдым кантсем экен ал мени көрдү бекен деп ойлонуп атам десем барып учурашда деди сен кичүүсүң жашсың барып учураш азыр учурашпай койсоң сен анда ал кишини сатып кеткендей же ушундай болгондой эме маанай жаралып калышы мүмкүн деди эле анан мындай ошол агама дагы ыраазычылык билдирем ошо туура кеңеш бергендиги үчүнчү турдум дагы бүт демимди ичиме жутуп барып анан адахан кимсанбаевич десем чочуп кетти да мындай сен каяктан келип калдың деди анан сизди көрүп калып учурашып коеюн дедим десем кимдер менен келдиң деди журналист агай эжекем менен отурам десем анан алар экөөбүздү учурашты қой деп эртең интернетке чыгарат деди жок агай мен деген кичүүмүн кыргыздын касиети кичүү киши биринчи ушул салам берип ушул ден соолугун сурап коюш бул парс мага ата энем ушундай тарбия берген десем анан ыңгайсыз абал болду да аябай башкача бир кандай десем ал киши да ыңгайсыз болду мен да ыңгайсыз болдум бирок ал кишиге мен айттым адахан кимсенбаевич мен эч кимди сатканым жок эч ким тууралуу эч кимге эч нерсе дегеним жок сиздин ошол эле чындык деген позицияңызды колдоймун мени садыр нуркожоевич менен камчык кыдыршаевич чайга чакырды мени алкап ден соолугуңду кара деди мага эч кандай талап койгон жок мадумаровду жаманда же болбосо ушинтип партиянын ичиндеги болгон нерселерди айт деген сөз сөз такыр болгон жок ә, баары бир бир күн эмес бир күн бирөөдөн угасыз бирок мен өз оозумдан сизге айтып коеюн десем мага андайдын кереги жок айтпай эле кой деди бирок баары бир угасыз да дедим мисалы үчүн сиздин садыр нуркожоевич камчы кыдыршаевич менен чайлашып жүргөнүңүздү мен экрандан угуп алып аябай башкача абалда болдум сизге даы туура эмес маалымат жетип калбаш үчүн мен ушуну айтып коеюн деп атам десем анан и деп калды тамак тамактан деди анан мен жумушум чыгып калып рахмат сиз менен учурашканымда көргөнүмө кубанычтамын деп чыгып кеттим интернетке чыгып кетүү жөнүндө сөз болсо демек жолугушуудан чочулоого бир негиз болду беле жок мисалы үчүн адахан кимсанбаевичтин жанында жүргөн жандоштору дагы нарматова тигилерден акча алып алыптыр сатылып кетиптир сизди жамандаптыр деген сөз сөзсүз болот да ошондой сөз болбосун ошондой күмөн болбосун бол деп мен ал агаларым менен мурдагыдай эле мамилем бар экендигин баса белгилеп туура сөздү өзүмдүн оозуман уксун деп айтып койдум да алдын ала анткени билесиз да кандай десем мен бир адамды өзү менен маектешмейинче бирөө ушактап келсе ишенбейм бирок саясатчылардын көпчүлүгүн катачылыгы башка адамдарга ишенип алып жакшы адамдар менен мамилесин бузуп алат да бирок жаштык кылып мен дагы ошондой кылганымдын баягы зыянын көргөндүктөн мындан кийин башка адам ал кишини жамандап келсе ишенбей турган болдум да анан бул кишилер деген эми тажрыйбалуу саясатчылар өзүмдүн оозумдан угуп эми бул чай ичүү сыр деле эмес болчу ошон үчүн айтып койдум да демек капыстан жолукпасаңыздар демек жолугушуу деле болмок болбой калмак окшойт э аны билбейм бирок сентябрга чейин адахан кимсенбаевичтин өзүнөн чалуу же жолугушуу сунуш болгон жок а сиз тарабынан болдубу ошондой аракет эми мен менин үстүмөн иш козголуп ушундай кыйынчылык учурда турсам мен аларга пайдам тийбесе да зыяным тийбей турсун деген үйдө жөн эле отурдум ал эле эмес өзүмдүн туугандарыма деле кезикпей эле жүрдүм да болгону ошол өзгөнгө барып каза болуп калган апама агама куран окутуп келдим башка саясатчылар менен деле жолугушууну мындай каалаган жокмун да зыяным тийбесин депчи бирок ошонусуна карабай эмил токтошев кийин чайга чакырып болот ыйканбаев деген агабыз бар аларды да чайга чакырып карындашым кандай абалда болбо кандай учурда болбо ким эмне дебесин биз сен биздин карындашыбыз боюнча каласың кел жок дегенде ушул чай ичип сенин абалыңды сурап кою биздин жигиттик парзыбыз Ағалық парзыбызды тешти да камакка чейін чейин бийликтин жүргізген саясатын кайсы бир кабыл алган чечимдерин катуу сындап Аннан кейін кийин алындыңыз кейін үй камагына шықтыңыз үй камагына шыққаныңызға деле бир жыл бір ай болып қалды. Бұл аралықта бір топ эле көп чоң оқиғалар болды саясатта айтсаңыз сиздин бийликке карата камакка алынганга чейинки чоң сынга алган маселелер кайсылар эле жана ал убакыттын өтүшү менен кандай болуп өзгөрүп атат мисалы үчүн мага садыр нуркожоевич камчы кыдыршаевич деле сын айткыла деди да сын айт жөндүү болсо айт биз ана ана сын айтпағыла деп биздин өлкөді 7 миллион эл бар ал елдің бар жоғын оозун тыйып сен айтпашың керек деген андай кудулоо болбойт сынды айта егер де ошол жөнді болсо деді. Ана жанағы мен адашкан айтпадым айтпадым ушуну баса белгілеп кетким келет биз одпкда мүчө өлкөбүз да ошол Қазақстандағы жанағы, мындайча митингден улам күчөп кеткен баягы жыйырма биринчи жылы жыйырма экинчи жылга өтүп калган э ә? адашпасам же декабрьда беле жыйырма биринчи жылы кантарды айтып атасыз да январдагы жыйырма экинчи жылы анда январда экен ошол учурда бизден аскер жөнөтөбүз же жөнөтпөйбүз деп ә, парламентте ошол маселе көтөрүлүп аткан ошондо ә, мен мисалы үчүн мен биринчи кыргыздын кызы катарында экинчисин экинчисинен мен айым катарынды үчүнчүсүнөн анан депутат катарындым мисалы айымдар дайыма чубак ажы айтат эмеспи сезимге салып сүйлөйт депчи мен ошол казакстанга биздин аскерлерибиз барып бир чекесине таяк тийип бир жери чийилип бир жери сынып же өмүрүнөн кол жууп келбесин деген сезим менен сүйлөгөн сөздөрүм бар да эмне себептен биз ал жака аскерлерибизди жөнөтүшүбүз керек биз өзүбүздүн өлкөбүздө эле қалсын аларга кызмат үшін үчүн ә, алар мындай айтқанда дайындалған емес. деп мындай сезим менен сөзім сөзүм болгон да а негізінде біз ошол одпкга мүчөбүзбү ә, алар барыш керек тартип боюнчачы а тартипке бар жоғы баш ийиш керек кайсы өлкө болбосун менин аскерим барбайт ә, меники ушундай отурат деген нерсе жок да ушундай эки пикир болуп калган учурда мен баары бир эмнегедир агаларыма аталарыма болгон ая, аяныч сезимим мындай жогору турат да тартипке карагандачы ә, ошон үчүн ә, ал нерселер мындайча айтканда ә, мыйзамдын тили менен караганда алар барбай койгону туура эмес да ошол сыңарындай эле бийликке мен сезимге салып эмне себептен мурда бийликке иштеп аткан ә, жалданма жугундукбор ар дайым акча үчүн атамбаевдин мезгилинде жээнбековдун мезгилинде Ошол ә, сілер кыйын элеңер сілер ұқмыш президент элеңер дегендер азыр жанында отырып ушул кишини жаман көрсөтүп отқанда, менің мондайча айтканда айтқанда күйетті, анткени бекеншіл партиясы ушул кишилер біздің колдогон мындай бүт дүйнөң менен кан жүгүргөндөй жүрөгүңдөн кан жүгүргөндөй бир адамдар болып бірақ ошол эле жанагы бир кумалак бир карым майды чиритет дегендей кумалактардын ошол жерде жүргөнү бул кишилерди жаман көрсөтүп атат да жанагы эле фейк армия жанагы эле жанаг адилетсиз камоолор кээ бир учурдачы ушуну камап коюш керек мисалы үчүн атай бейшенбекти ким каматыш керек деген дайыр орунбеков сен камаласың деп ага кат жөнөтүп анан камалып калбадыбы бул жерде садыр нуркожоевич дагы камчы кыдыршаевич да тиешеси жок мен ошолорго айтып аттым эмне себептен ушуларыңызды тыйып койбойсуз садыр нуркожоевич деп мен сын айтканга дагы ал кишиге талап кылганга дагы суранганга дагы акым бар анткени мен ошолордун карындашымын менин биринчи устатым садыр нуркожоевич ошол үйрөткөн тартынбай чындыкты айткангачы бар да чындығың айт анткени сенин тазалыгың бул нерсеге мындай ә, мүмкүнчүлүк берет сенин акың бар таза адам чындыкты айтканга акысы бар да ошон үчүн мен ар дайым өзүмдүн тазалыгыма ишенем анан ошого окшогон дежурларды жанагынтип кумалак болуп чиритип жүргөндөрдү айланасынан кетирсе жакшы болмок деген ойлорумду айтып да керек болсо ошо чай үстүндө дагы жолугушуп отурганда адахан кимсанбаевич болуп ушундай мыкты инсандар менен жолугуп иштешпейсиңерби мындай ә, мамлекетти чогуу көтөрбөйсүңөрбү силер бар жог ушу кыргыз ишенген кыргыздын мыкты эр азаматтарысыңар деген ушу суранычым өтүнүчүм да болду да бирок алар айтты биз эки жолу чай ичтик адахан кимсабаевич менен ооба иштешем мындан кийин мамлекетке чогуу салым кошобуз деп кетет дагы анан барганда эле башкача болуп кетет деп айтышты да эми ал жерде мен болбогондон кийин кандай болуп атат ал тууралуу эч нерсе айта албайм азыр деле мен агаларыма айтат элем да агам катарында анткени мен бүтүн кыргызстан десем жаман көрөт экен мен саясатчы активист кызмын десем да де жаман көрөт экен а балким алардын кызы катарында айтсам туура түшүнөттүр жанагындай мен сыяктуу жаш кыздарды камабай эле койгулачы мен сыяктуу эле чакырып өзүңөр чакырбасаңар дагы ушу жакындарыңар аркылуу чакырып өзүңөрдүн чындыгыңарды түшүнсөңөр түшүнөт айтсаңыз ошондо азыркы тапта сиз кайсы ә, тараптасыз бийликти колдоп жатасызбы же ә, мурдагыдай эле оппозициядасызбы саясатта қайсы жақтасыз, қайсы жектесіз? фракция лидерине дагы өлкө жетекчилерине дагы камчы кыдыршаевичке дагы эч кимге таарынычым жок ә, мисалы үчүн бул бийликке ийгилик каалайм ал эми адахан кимсанбаевичтин эртерээк ушул мындайча айтканда кыйынчылыктан чыгып кетишин каалайм да фракциядагы депутаттарга таарынычым бар бирок фракциядагы депутаттарга таарынычыңыз бар себеп дегенде аларда болуп көрбөгөндөй мындай мүмкүнчүлүк бар трибуна бар фракциянын депутаттарына партиянын бүтүн кыргызстандын мүчөлөрү да таарынса жарашат анткени алар канча жылдап мээнет менен эмгек менен партиядын дагы азыр фракцияда отурган депутаттарды өткөргөн бирок алар күткөн адамдар келбей калды тилекке каршы алар күткөн маселени көтөрбөй атышат кайсы бир деңгээлде элге мындай жакшы көрүнгөнү менен жең жеңичинде чыныгы ошолор соодалашып чыныгы ошолор өздөрүнүн кызыкчылыгы үчүн жүрөт десем жаңылышпайм да ал эми ооба бийликке катуу сындарды айтканмын бул ә, катуу сындардын бар жогу менин жаштыгым эмоциям ошол эле фейк армияны жетектегендер менин аялдык адамдык ар жекелигиме өтүп кошпогон ушундай жалгандарды тараткандыгым үчүн ошолор менен күрөшүүгө туура келди ошолорго мындай мындайча айтканда күйгөндүгүмдөн садыр нуркожоевичке кайрылып а эмнеге ошолор мыйзам чегинде жооп бербейт ошолор да камалсын да деген суранычтарды азыр деле айтмакмын да ошон үчүн дагы мен садыр нуркожоевич ал ажо болбосун президент болбосун ал киши мен үчүн садыр байке боюнча камчы ага боюнча эле калат да ошон үчүн мен аларга ушундай болуп атат го деп таарынычымды айтканга укугум бар анткени эң кыйын учурларда отту кечип аларды да колдогонмун да Менің раматылык қаза болуп калган апам 12 сааттап түшүнүк кат жазып снбнын жер төлөсүндө отуруп чыккан учурлар болгон атам қанша мындай санасақ сана мындай эсиме келбейт ошончо жол түшүнүк кат жазып участковыйдан баштап ушул увднын жетекчисинен бери чакырып керек болса ошол аварияларды уюштуруп машинеде жанагындайчы анан менин чет өлкөдө жүргөн эжекем агам менин тайкелерим туугандарыбыз бар жогубуз бул кишини колдогонбуз ушул кишиге мен таарынычымды айтып нааразычылыгымды айткандыгым үчүн мага бир тууган тайкем бир тууган агам таарынып жүрүштү садыр деле аракет кылып атпайбы эмне эле бияка кошулуп алып аны колдоп атасың сен өзүңдү эле эмес бизди кошо кыйнап атасың биз садырды колдойбуз деген учурлар болду ошол байкем дагы ошол тайкем дагы каза болуп калышты азыркы бүгүнкү күндөчү анан айтып атпаймыбы жанагы жаштык эмоция ошого окшогон фейк фабрика баягы мындай арты таза эмес адамдар ушул кишинин айланасына келип калганы мени өкүндүрөт эми бара бара көчп бара бара түзөлөт дейт азыр бир жарым жылдан бери мен дагы ой калчап ойлонууга көп нерсе түрткү болду анткени көрсө көпчүлүк адамдар саясат үчүн эле сенер менен мамиле кылат экен а кээ бир инсандар чындыгында мындай адам катарында сени аяп аял катарында кызы катарында сага туура жолду көрсөтөт экен да кээ бир адамдарга мисалы үчүн сен жөн эле мындай курчак сыяктуу болот экенсиң ошол эле сынган кылычты сарыбайдын өзүнүн таптап жүргөн бүркүтү көзүн чокуп алат эмеспи ал ач болгон учурдачы керек болсо өзүңдүн бүркүтүң көзүңдү чокуп алган учурлар болот экен да саясаттачы ошон үчүн эч кимге таарынбайм өзүмдүн кээ бир учурда жаштыгым эмоциям бул мени саясатта абдан чоң тажрыйба алуума чоң бир кандай десем сыноодон өтүүгө жардам берди да бирок ушул дем менен ушул акыл менен ушул мен көргөн алган тажрыйба менен элге дагы да салым кошкум келет ошондо сиз жээңизди аныктай элексизби мекенчил партиясына дагы бүтүн кыргызстанга дагы лидерлер өздөрү сунуштап өздөрү партиясына чакырган да мен эч биринен бир сом акча сурап арам санап бир сом акча алган эмесмин бирин акча үчүн же бийлик үчүн колдогон эмесмин азыр мен азыр бул бийлик мага кызмат сунуштаса мен аларга барып жагалданып кеткенге абийирим чыдабайт биринчиден экинчиден оппозицияда адахан кимсанбаевич ушундай абалда турганда өзүнүн командасы өзү таптап алып келген фракция он беш жылдан бери биз жанында колдоп жүрөбүз деген адамдар кайрылуу жазып кол топтоп же мындай көрүнөрлүк колдоо көрсөтпөгөндөн кийин мен киммин мисалы үчүн бүтүн кыргызстан дагы мени өгөйлөйт да сен мекенчилден келгенсиң сен садыр жапаровдун окуучусусуң депчи бирок ошо ушул куудулоо алардын бөлү бөлүнгөндүгү менин эки жолу адахан кимсанбаевичтин жанынан кетип калганга түрткү болгон эки жолу тең адахан кимсанбаевич өзү чакырып кайра кел аларга көңүл бурба ә, мен сага ишенсем мен колдосом болдубу деген учурлар болгон азыр ал киши ал жакта алар дагы да мени кудулдап башташты да ушул кыз камалды ден соолугунан ажырады мандаты дипломунан ажырады колдоо көрсөтүп коелу деген аксакал энелер эле калбаса бирок жеке кызыкчылыкты көздөп ушул кыз келип алып бизден бир нерсени тартып албасын деген коркунуч бар мага бийликтен дагы бүтүн кыргызстандан да эч нерсенин кереги жок мага элибиздин бейпилдиги элибиздин эртеңки жаркын келечеги керек мен мындан кийин өзүм сыяктуу жаштар менен өзүм эле мамлекеттин келечегине кандай салым кошо алсам кошуп жүргөнгө аракет кыла берем мен эки тарапта ме, тең эмесмин деп мындай ишенимдүү түрдө айта алам бирок кимиси жакшы демилге көтөрбөсүн айтқандай айткандай бийликке Били, мен эмне үчүн силерди ә, криминал менен күрөшпөйсүңөр ошолор силерди бийликке алып келдиби эмне үчүн силер ә, коррупционерлер менен күрөшпөйсүңөр эмне үчүн матраимовду камаган жоксуңар эмне үчүн ал түкүрүп койду эмне үчүн ал кусту де деп ушинтип айтып атасыңар али токтокунов алып чыкканда жети жүз миллион акш долларын сыртка чыгарып кетти деп айтып атат а бирок ал мамлекетке төккөнү бир отуз миллион долларға жетпеген акча болуп атпайбы деген мындай катуу сындарды ачу сындарды айткам бирок ошол сыныма мындай аларды кандайча мындай коррупциянын жана ошондой эле мындай криминалдын ә, башын кыя чаптык деп айтып атышпайбы бул ишке ашып келатат аны көрүп мен жок көргөн жокмун колдобойм десем анда аберсиздик болып калат да туура эмес болуп бул чечкиндүү кадамдарды чындыгында колдойм мейли бул үчүн мени жаман көрсө көрсүн а бирок бул баягы башынта мен деле мындай тандалма күрөш жүрүп атат деп ойлогом бирок ойлонсом демек булар күчкө кирип алганга чейин ә, бийликти толугу менен өзүнүн колуна алганга чейин унчукпай туруп анан акырындан мамлекетти мындай жакшы жолго салып коррупцияны жок кылып Ә, криминал менен күрөшүп жана ошондой эле баягы кандай десем кайсы бир деңгээлде кайсы бир тармакты монополия кылып алып ошол эле ккмче башка мисалы ккмди колдобойбуз деп атышат да көпчүлүгү бирок чет өлкөдө эшик шыпырып жүргөн жөнөкөй биздин мекендешибизден тарта бизнесменине чейин элементардуу эле мен орусияны алсам он үч пайыздан азыр жыйырма пайызга чыгарып койду салык төлөбйбүз биз бирок биз салык төлөбөйбүз деп ал жакта биздин миллиондогон мекендештер чыккан жок да муну бир системага салып атканына мен кубанычтамын бирок ошону дагы да мындай жакшыраак иштеп чыгыш керек да анткени ар бир мекендешке туура маалымат жеткирүүдө аксап калып атат мамлекет ошо туура маалыматты жеткириш үчүн мына сизге окшогон журналисттер менен иштешиш керек жанагындай мурдакы бийликти мактап акча алып жүргөн дежурныйлар менен эмесчи ошолор өлкөнүн имиджин бузуп коюп атат дейм да мындай бул менин жеке ой пикирим бул деле сынга кирет демек эч бир жээкте болбосоңуз сизди саясаттан кеткен жок дагы эле саясатта болот десе болобу албетте менин мындай оттой жанган жаштыгым он тогуз жашымдан бери мен садыр нуркожоевичти колдоп тааныйм деп атпаймынбы мен ошол беш жылдык убактым садан нуркожоевичке жумшасам беш жылдык убактымды Атахан кимсанбаевичтин айланасында жүрүптүрмүн да ошондо бир он жылдан ашык убакыт оттой жанган жаштыгым ойноп күлүп селкинчек ушундай кандай десем баягы келечекти ойлобой аны ойлогонго мага эрте деп жүрө турган убагымда мен бүт ушул көйгөйлөрдү жүрөгүм менен өткөргөндүктөн ушул кишилер эң кыйын азапта калып акчасы жок атамбаевдин бийлигине садыр нуркожоевич менен камчы кыдыршаевич ушунчалык азап тартышты да сооронбай жээнбековдун учурунда адахан кипсенбаевичтин партиялары өтпөй атамбаевдин мезгилинде дагы өтпөй кыйынчылыкта жүргөндө ушул кишилердин кыйынчылыгын жоон терим менен сезип жүрөгүмдөн өткөрүп ушул кишилерди колдодум бири фракция лидери болуп жогорку кеңеште бакыйган депутат болуп отырды, бири бакыйган президент мен эч бирине мындай зыян келтиргим келбейт да пайдам тийбейби зияным тийбей эле деп мен эч бирине таарынычымды дагы айтпайм эч бирине мындай зыяным да тийгизбейм бирок саясатта албетте сөзсүз болом мен ушундай мыкты инсандардан сабак алып алардан тажрыйба алгандыгыма өтө кубанычтамын жана кийинки муунга дагы мен мақтанып айта аламын мен ушул ушул кишилердин жанында жардам беріп алар қиын мезгилде жардамга муктаж мезгилнде жанда жүргөм деп мындан кийин мен өзүм менен өзүммүн дегим келип атат да негизи оттой жаштык жөнүндө сөз болуп калбадыбы мындай суроо бергим келип турат сиз жакында эле отуз жашка чыктыңыз болгону отуз жаш да бирок ошол отуз жаштык өмүрдө да анын үчтөн бир бөлүгүнөн ашык бөлүгүндө саясатка арнап күрөшкө арнап болуп көрбөгөндөй мындай бир башка жаш саясатчыларды азыр мынтип салыштыра албай атам бирок деген аябай бир чоң тажрыйбага ээ болдуңуз анын ичинде оор күндөр да болду башка күндөр да болду но оор күндөр басымдуулук кылды сиз азыр көбүрөөк садыр жапаровко же адахан мадумаровдун бир азап кечкенин айтып атасыз бирок анын катарында алардын артында жүрүп сиз ал кошо алардан кем эмес эле азапты кошо басып өттүңүз суроо мындай саясатка келүүдөгү мүдөө максат негизи эле ошол майтарылбай кайсы бир жерде сынып калбай алып ээрчитип жүргөн тилек эмне негизинен жанагы чыгаан адамдар чыгаан инсандар тарыхта калган инсандардын көпчүлүгү мен сыяктуу эле карапайым үй бүлөдөн кээ бирөөлөр ушул балдар үйүнөн чыккандар болгон да менин апам мектепте отуз жылга чукул мындай мугалим болуп иштеди да кыргыз тил адабиятына сабак берип атам кадимки эле элдердин жарыгын тогун текшерген киши болчу кандай десем баягы биз токсон төртүнчү жылы төрөлдүм мен биз төрөлүп мына эки миңнчи эки миң бешинчи жылкыга чейин учурлар абдан оор болду анткени эми эле эгемендүүлүккө ээ болуп азык түлүктүүн тартышсыздыгынан улам мындай кандай десем көпчүлүк эми миграцияга казакстанга орусияга кетип калып көпчүлүк жаш балдар мен курактуу балдар ата энесинин мээримин көрбөй калган учурлар болгон да анан ошолор ата энесин эстеп ыйлайт эле алардын асынган сумкасы кийген кийими жаңы ата энеси жөнөткөн бирок чачтары жуулган эмес беттери жуулган эмес жаңы кийимдерди кийип барат бирок ата энесин эстеп ыйлайт эле да ушул жаңы көйнөгүмө караганда апам жанында болсо болмок депчи коммерция деген нерсе чыккан ошого коммерцияга көпчүлүгү жетеленип кеткен учурлар болду анан апам мени карап айтчу да силер жокчулуктун балдарысыңар депчи ана кээ бирөөлөр баягы ачарчылык деп айта алат ачарчылык деген андай болбойт биз мындай таттуу азыркыдай таттууларды жеп азыркыдай ы кененчилик эмес кененчилик мол дасторкондун үстүндө отурган эмеспиз бирок баягы тартыш учурунда жокчулук учурунда эгемендүүлүк эми тай тай мамлекетибиз кандай тай тай басса мен мамлекетибиз менен кошо чоңоюп келатам да бул деген ошол бала чагымдан ошол турмушту өзүм көргөндүгүм үчүн баягы бүт ар бир айтып атпаймынбы керек болсо жаратылыштын кубулушу керек болсо адамдардын баягы жаш балдардын ыйлаганы менин курбу курдаштарымдын алардын ата энесин сагынгандыгы жана ошондой эле биздин өлкөбүз баягы биз чет өлкөлүк сериалдарды көрүп калчу элек телевизордон алардын өзүнүн бөлмөсү бар алардын өзүнүн колдонгон компьютеру бар колдонгон кол телефону бар ошолордун бар жогуна суктануу менен биз канткенде ушундай жетишкендикке жетебиз деген балалык дагы аруу сезим ушул нерсеге жетеледи да анан мен баягы садыр нуркожоевичти адакан кимсанбаевичти колдогондугум себеби мен өзүмдү сүрөбөй мен ошол кишилерди сүрөгөндүгүмдүн себеби дагы ушундан мен депутат болоюн же бир мамлекеттик кызматка барайын деген эч кандай ой болгон эмес ал кишилер мени кайра сен депутат болушуң керек сен ушунчалык баягы каалайсың эл бар жогу бир деңгээлде жашашын акыйкаттуулук болушун каалайсың экономикабыздын өнүгүшүн каалайсың сен өзүң барбай кантип өзгөртүү жасайсың биздин жаныбызда кошо бар деп алар сүрөгөн да ошондуктан баягы менин ой кыялым максатым канткенде баарыбызга бирдей мүмкүнчүлүк келет бирдей жакшылык келет деген ой жаштыгымдагы убакытты коротууга жаштыгымды ушул багытка максатка байлоого түрткү болгон ошол эле баягы ата энемдин тарбиясы дагы мени уйку кайкы көчөдө кенен жүрбөй ушу улуттук маселени ойлогонго түрткү болуптур анткени эми апам өзү үчүнчү классында манастын үч томдугун бар жогун окуп койгон экен да мен үчүнчү классымда окуганмын ошол манастын идеологиясында биз абдан ошол манастагы көптөгөн баягы кандай десем идеалдуулукка ишенип чоңойдук дечү да ошону үчүн эле ошол эле каныбек курманбек манас чыңгыз айтматовдун чыгармалары бар жогун мен көркөм чыгармаларды дагы реалдуу жашоо деп кабыл алып алгандыгым ошондон болду да ошон үчүн бул нерсеге мен өкүнбөйм эгерде кудай мага дагы да бир ушундай турмуш көрсөтсө мен ошол жолду тандамакмын албетте апамын менин агамдын ушу садыр нуркожоевичти колдоп жүргөн адахан кимсанбаевичти колдоп жүргөндөр ал кишинин бакыйып депутат болгонун бул кишинин президент болгонун көрүшсө жакшы болмок бирок тилекке каршы маңдайга жазган тагдыр экен ушунча кыйынчылыкты көрүү деле демек жөн жеринен эмес мени эртерээк бышырууга аракет кылды да мен facebook социалдык тармакта дагы жазган өзүмдүн ой толгоолорум бар менин агаларым элүү жаш алтымыш жашка чейинки көргөн кыйынчылыкты мен отузга чыкпай жыйырма сегиз жашыма чейин көрдүм камалып да чыктым куугунтукту да көрдүм кодулоону бөлүнгөндү сен бияктан келдиң тияктан келдиң дегенди анан кийин жукпаган жанагындай каралоолорду баарын көрдүм да ошондуктан жеке жашоого көңүл бурууга такыр убакыт болгон жок бул аралыктачы ушуну баса белгилеп кетет элем да демек жакынкы убакытта жеке жашооңузга көңүл бурасызбы анда кудайга шүгүр мына баягы үй камагына чыгып андан кийин подпискада кол коюп тергөөгө чакырган сайын барып турам деп азыр кыргызстан боюнча ээн эркин басып тура алам жеке жашоого көңүл буруп атам эгерде бири бирибизге туура келген жакшы мен түгөйдү таап алсам өзүмдүн жеке турмушумду баштайын деген жакшы изги үмүтүм бар жеке жашооңуз жөнүндө сөз болуп калды анан негизи эле ушул акыркы учурда баягы бир сөздөр сөздөр жөнүндө дагы айтылып калбадыбы сизди жаңы үйлүү болду жаңы ұналы болду деген сыяктуу да сөздөр айтылып калды да айтсаңыз ә, негизи сіз эмне ә, кылып жан багасыз каржылоо булактарыңыз кайсы жактан келет бул суроо мен бүтүн кыргызстанда жүргөндө да көп берилчү сен мадумаровдон акча алып ә, Москва алып москвадан батир алыптырсың ошол жактан бизнес ачып бериптир деген да суроолор берилчү анан мен жашоомдо эч кимге мен батир алып бер деп суранбайм дагы и ага муктаждыгым жок анткени адахан кимсанбаевичке келгенге чейин мен ар кайсы өлкөлөргө учуп барып келип садыр нуркожоевичти колдоп атканда дагы мунун ата энеси бир туугандары бай экен ошон үчүн ушул ушинтип жыргап жүрөт деген ушактар да болгон да кийин бүтүн кыргызстанга кошулуп анын мүчөлөрү дагы мен үйүмө келип менин бир туугандарымдан ата энемден эч кандай каражат албай өзүмдүн жөндөмдүүлүгүмө жараша каражат тапкандыгым өз көздөрүм менен көргөндөн кийин мындай ушактарга ишенбей калышты да мен өзүм 2018 жылы орусияга барып ал жерде курбу курдаштарым менен биргеликте уна боюнча биз бизнес жасадык ал бизнес ошол жылдары абдан өнүктү да москвадан бир эмес эки батир алдык көптөгөн унааларды алдык аларды ижарага берип алардан түшкөн акчалар менен жан багам чынын айтайын анан ал унаадан тышкары кийин биз үйлөргө өттүк үйлөрдү ижарага берип аларды алып сатуу менен жан багам москвадан батир алып аткандан кийин кыргызстандан батир алуу маселе эмес анткени москванын борборунан алган батир бир канча эсе кыргызстанга караганда кымбатыраак ошон үчүн ә, бишкекте кайсы 2023 жылы сентябрь айында менин самара нарматова деген ушундай эме менен батирлер менен алектенген биздин мекендештерге батир алып берген эжекебиз бар ошол эжекебиздин жардамы менен батир алдык анткени мен жашаганга мен өзүм тайежемдин үйүндө жашап жүрдүм тайэжем ушунчалык колдоо көрсөтүп тууганыбыз канча ортобузда араздашуу болбосо дагы болсо дагы ал себеби ал бийликти колдойт да кабыл алып баягы жат жарытпайт өзү өлтүрбөйт дегендей өзүнкүлөр ушундай учурда жардам колун сунат экен да анан анын батири чакан болгондуктан эжекебиз жардам берип ушул батирди алып ушул жерде жашап тур деп ушундай жардам колун сунду мен камалганга чейин деле унааларды минип жүргөнмүн ага чейин деле менин унааларым бар эле бир эмес түрдүү унааларды минчүмүн ошол унааларымды камалгандан кийин ал жакта бизнести жүргүзүп жаткан курбу курдаштарым сатып мен чыккандан кийин ошол эле мирлан нураимовдун бүтүн кыргызстандын мүчөсү унаа сатып алып алектенет ошондон унаа алганбыз болгондо да карызга жарымын төлөп жарымын кийин беребиз деп Аны өзү деле тастыктап бере анан мен негизи батир уна же ушундай бир материалдык нерселерди коомчулукка чыгарып ошону менен мактанганды жактырбайм бул байлык эмес бул мактана турган нерсе эмес мына мен мактана турган ә, жагдай мен ушундай күчтүү инсандарды колдогонмун алар мен колдогон инсандар өздөрү қалаған орунга келишти мындан кийин дагы қырғыздың мықты эр азаматтарын колдоп алар даг ийгиликке жетишин мақтана мен мақтана турган нерселер ұшыл да ошол жогоруда айткандай эле ушул ағалар ұсты қолдығындың мақсаты, максаты алға челе эле бейпил жетсе биздин дагы экономикабыз біз сұқтанған чет өлкөдегі, ә, европа өлкөлөрүнө ошондой эле баягы экономикасы ушинтип бүткіл бүткүл жаңылық жаратып тұр деген өлкөлөрдүн катарына қошылса деген үмүттөр артында ушул кишилерди қолдадым да ушул кишилер мага ишеним берди сен депутат болаласын аласың өлкөгө чоң кызматтарга келе аласың деп ушул кишилер сүйрөгөндөн кийин ушулар мага баа берип аткандан кийин мен өзүм өзүм өзүмө болгон ишенимим андан да жогорулап демек мен эл өкүлү дагы да эртең буюрса келечекте дагы шайлоолор бар трибунага келип элдин чындыгын жеткирип жана ошондой эле өкмөттүн мүчөсүндө иштеп өзүмдүн ак мээнетим менен салым кошкум келет эгерде жараткан кудай маңдайыбызга жазса дагы да жакшы салымдарды кошо берем кыргыздын учу куру эмес уюткулуу улуу журт эртең өнүккөн өлкөлөрдүн катарына кошулушу менин кыялымда санаамда ар дайым болот жана ага мен өзүм да жөн турбай салым кошом деген үмүтүм бар бул маекти биз көптөн бери күтүп жүргөнбүз көп убакыт өткөнүнө карабай ушул маекти берүүгө макулдук бергенибиз үчүн дагы бир жолу ыраазычылык билдиребиз бекем ден соолук каалайбыз урматтуу супер тв каналынын көрүүчүлөрү сиздер саясий коктейль берүнн кезекте чыгарылышын көрдүңүз биз бул жолку маекти экс депутат орозоайым нарматовадан алдық. Саматта туруңуздар